Ассалам алейкум, айымдар жана мырзалар, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге мына ушундай 77-сериядагы төрт этаждуу домдун үчүнчү этажынан сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Ортоңку подъездде, үчүнчү этажда жайгашкан. Адреси болсо Көкүм би 100 болсо керек, адашпасамчы, СМУТУ да бул жерчи. Мына бул жак домдун алды, сонун кылып жасап койгон, баардыгы жакшы. Запад круговойдон машина базар тарапка бир аз эле жүргөнүңүздөрдө, машина базарга жетпей, мына бул мечитти көрө аласыздар. Жанында светофор, мына жердечи, светофордон эле мына машинаңыздар менен кирип келесиздер оңой эле. Үчүнчү этажга чыгасыздар. Чыксаңыздар, ушул квартира сатыкка чыгып атат. Үч бөлмөлүү, сквозная планировка, эки тараптан күн тийип турат. Техпаспорту бар, документи, суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. Центральный, жаңы ремонт, туугандар, өтө сонун. Келесиздер, жашайсыздар. Мощный квартира экен. Бул жак кухня, чоң балкону менен, и бул жак зал, баарыңыздар билесиздер. Бул жак родительский спальный, бул жак душ, бул жак ажаткана и нары жак детский. Кирпичный дом, туугандар. Жайында салкын, кышында жылуу болот. Эл ценить этет ушул сериянычы. 77-сериядан квартира издегендер азыр толтура. Эми жүрүңүздөр, мына гостиныйга өтөйлү. Эшиктери дагы окшош экен, аппапакай сонун эшиктер экен. Так, мына көрдүңүздөрбү, бул биринчи комната болду. Анан моундай диван, нарак берактар полный калат, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Эми экинчи комнатага кирейли, спальня. Айнек терезелер пластик, батарейкалар коюлган. Кышындасы Ташкент Ташкент болот дейт. Бул жак үчүнчү комната. Мына баардыгы сонун. Эми кухняга өтөлү, туугандар. Жеңелерибиздин офиси деп коем. Бул жак раковина, мына чекелери дагы жасалган, кооздолуп. И бул жагы газ плита, паровой отоплениянын батарейкалары мына кухняга дагы коюлуптур. Жылуу болот сиздерге, плюс болот да, мындай айткандачы. Жүрүңүздөр, эми балконго чыгайлы. Эшиктери дагы пластик, состояниясы жакшы. И бул 6 метрлик лоджиясы, мына сөрүсү менен байкап атасыздарбы. Чай ичип, тамактанып, ушул жакта отура бересиздер. Бул жакта эки айнек терезеси бар, ошо көчө тарапты карайт. Эми жүрүңүздөр, бул жактан чыгайлы. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, айтыңыздар. Лайктан басыңыздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул жак ажаткана, таптаза болуп турат. И бул жак ванна, Аристон, баардыгы ушул жакта экен. Мощный, сочный квартира. Баасы 78 000 доллар. Айткан баасында эч ким сатпайт, түшүрөт, туугандар, соодалашасыздар. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып койдум. Баарыңыздарга ийгилик, баарыбызга ушундай жакшы квартираларды насип эткен болсун. Лайктан басып, колдоп туруңуздар.